Хатико деген киноны көрдүм беле? Ооба, албетте, жана кожоюн ар дайым күтүп турган эч жөнүндөбү? Дал өзү. Элдин баарын ыйлаткан достор, силерчи ошол кино тасманы көрдүңөр белеңер. Бирок билесиз, мен аны аягына чейин көргөн эмесмин. Акита Ино деген ит пародасы Япониянын Хонсю аралынын түндүгүндөгү фермада туулган экен. Ээси аны бир жыл бою өз алкагында чоңойтуп, өстүрүп, бир жылдан кийин Токиодогу университетте айыл чарба боюнча сабак берген профессорго тартуулаган экен. Профессор аны Хатико деп атап койгон экен. Хатико өз кожоюнун күнүгө жумушка узатып барып, вокзалга чейин кайра жумуштан келатканда тосуп алчу экен. Бирок 1925 жылы Хатико адаттагыдай эле өз кожоюнун күтүп отурган болгондо, кожоюну казоп калып кеткен дагы келбей калат экен. Ошол күндөн тарта Хатико өз кожоюнун туура 10 жыл бою күткөн экен. Элестетесиңби? Ай, 10 жылбы? Чындыгында өкүнүчтүү окуя. Бизде дагы айтып коюшат го, ит адамдын досу деп, э? Иттер аңлоого, ошондой эле мал багууга, аларды жайууга, керек болсо адамдын өмүрүн сактап калууга, аларды коргоого даяр болгон жаныбар да. Туура айтасың, Акмарал. Бүгүн дал ошол иттердин күнү экен. Билесизби, бүгүн дагы бир сонун күндү белгилешет. Кайсы күн? 11-январь эл аралык рахмат айтуу күнү экен. Ошол себептен мен сизге бүгүн чын жүрөктөн рахмат айткым келет. Анткени сиз мага дайыма жардам берип, алдыга умтулууга түрткү болосуз. Рахмат, Акмарал. Сага дагы чоң рахмат. Жана ошондой эле биздин кичинекей көрүүчүлөрүбүзгө дагы рахмат айтабыз. Силер бизди чыдамсыздык менен күтүп, аябай кызыгуу менен көрөсүңөр. Ошонуңар үчүн аябай силерге дагы чоң рахмат, биздин кичинекей досторубуз. Сага эмне болду, Акмарал? Мен бул таттуу аябай жегим келип жатат. Бирок билесизби, мен жаңы жылдан бери эле күндө таттуу жеп жатамын. Тармалбай эке мага айткан болчу: Акмарал көп таттуу жеби деп. Элестетсеңиз, эс алуудан бери 10 күн өттү. Бир да жолу көңүлдү көнүгүп кылган жокмун. Мен дагы аткара элекмин. Келиң, сен да Тармалбай эке менен бирге көңүлдү көнүгүп аткарбайлыбы? Анан кийин бул таттууну жейбиз, э? Жок. Ой, башталып кетти, достор. Кандайсыңар? Көңүлдүү күнүгү. Анда эмесе биз жаратылыш кубулуштарына саякатка кеттик. Эң биринчи, кана достор, элестетебиз, жаан жаап атат. Кана, жаан жаганда биз эмне кылабыз? Жашынабыз, эй кана. Жаан бүткөндөн кийин эмне болот? Жерде көлчүктөр пайда болот. Эми ошол көлчүктөрдү тепселейбиз, кана. Ай, азаматсыңар, секирип тепселейбиз. Көлчүктөр биздин кутубузду кири кылып койду. Эми күйүбүз кана. Күйүбүз, достор, күйүбүз. Мендирден качабыз. Ай, мендир. Мендир жагандан кийин жерде эмне болот? Тоголоктор пайда болду. Достор, жөн тербейбиз. Мендирди көнүгү менен теребиз. Кеттик. Эми достор, карабачы, шамал элей баштады. Эми достор, артыбыздан шамал келип атат. Эми маңдайдан келип атат, маңдайдан. Караңгы кирди достор. Эми бокочо жеп кетик чекти. Коштошолу. Башка ала достор. Ата энеңердин сөзүн уккула. Анан жана эмне кылыш керек эле? Токтогула. Лайк басып, катталып кеттик эле. Туура, кеттик. Ой энеке, сенден жарык таң барбы? Сенин шоолаң түбөлүккө бүтпөгөн. Ой энеке, сенден күчтүү жан барбы? Кандай күч бар, сенден жардам күтпөгөн. Билесиңби, Акмарал, ушул ырсаптар кайсы жазуучуга таандык экенин? Керемет ырсаптар экен чындыгында. Менин оюмча бул ырсаптары Байдылда Сарногоевдун калемине таандык. Жок, бул Алы Токонбаевдин Энекем атты чыгармасынан үзүндү. А, Чолпон эже, мен бүгүн досторго Алы Токонбаевдин үй музейи тууралуу айтып бермекмин да. Кеттик анда экөөбүз. Чоо көрөбүз достор менен биргеликте. Кандайсыңар, кезектеги саякатыбызды баштадык.
Биз бүгүн улуу акын жазуучу Алы Токонбаевдин үй музейине саякат кылабыз. Даярсыңарбы? Кеттик анда. Достор, бул имарат 1937 жылы акын жазуучулар үчүн салынган экен. Ал эми Алы Токонбаев өзүнүн үй-бүлөсү менен биргеликте дал ушул үйгө 1944 жылы көчүп келип, өмүрүнүн аягына чейин жашаган экен. Негизинен бул имарат 5 бөлмөдөн турат. Анын ичинен 2 бөлмөсү экспозициялык, ал эми 3 бөлмөсү мемориалдык болуп эсептелинет. Келгиленде биринчи бөлмөгө болгон саякатыбызды баштайлы. Улуу акын Алы Токонбаевдин балалыгы Үркүнгө туш келген. Ал ата-энеси менен Кытайга качып, бир туугандарын ошондой эле ата-энесин эрте жоготуп жетим калат. Анын алгачкы чыгармасы Эркин Тоо гезитинин биринчи санында чыгарылган. Анын алгачкы чыгармасынын аталышы Октябрден келген гези болгон. Билесиңерби достор, Алы Токонбаев Ташкенттеги Орто Азиялык Коммунисттик Университетте билим алган экен. Мына бул сүрөттөрдө биз Алы Токонбаевдин мугалимдерин көрө алабыз. Ал эми бул сүрөттө Алы Токонбаев өзү студенттик кезинде тартылган сүрөт экен. Кыргыз 1945 жылы кыргыз адабиятын өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн Кыргыз ССР'нин эл акыны наамын алган. Ошондой эле баарыбыз билгендей, улуу акын Алы Токонбаев Чалкан журналынын негиздөөчүсү болгон. Ал эми бул сүрөттөн биз дал ушул журналдын жамаатын көрө алабыз. Билесиңерби, Алы Токонбаев гипстен, кумдан, таштардан, чоподон ар кандай буюмдарды жасаганды жакшы көрчү экен. Карагылач, бул жакта биз дал ушул буюмдарды көрө алабыз. Ошондой эле Алы Токонбаевдин балдарга жазган чыгармалары дагы бар экен. Улуу акындын үй-бүлөсү менен түшкөн сүрөттөрү дагы бар. Мына бул жерден биз Зейнеп Токонбаева жана ошондой эле Алы Токонбаев эки баласы жана бир кызы менен түшкөн сүрөттөрүн көрө алабыз. Мына бул жерде дагы үй-бүлөсү менен түшкөн сүрөтү. Ал эми бул Алы Токонбаевдин кызы Тамара Токонбаева ата-энеси менен түшкөн сүрөт экен. Достор, биз саякатыбызды улантабыз. Үчүнчү бөлмөгө келдик. Дал ушул бөлмөдө улуу акындын китепканасы жайгашыптыр. Бул текчеден биз улуу дүйнөлүк акын жазуучулардын китептерин көрө алабыз. Жана ошондой эле кыргыз эл акын жазуучуларынын китептери дагы бар. Карагылачы, мына бул столдо Алы Токонбаев белгилүү инсандарды, акын жазуучуларды күтүп, алар менен биргеликте маектешип, сүйлөшүп отурчу экен. Өзүңөр көрүп турган шахматтагы улуу акынга таандык. Ал дал ушул шахматта аябай мыкты ойноп, негизи эле шахматты жакшы көргөн адам болгон экен. Биз саякатыбызды улантабыз. Дал ушул китепканага улай эле анын иш бөлмөсү дагы жайгашыптыр. Кеттик анда. Улуу акын жазуучунун иш бөлмөсүнө келдик. Карагылачы, дал ушул бөлмөдөн ал өзүнүн романдарын, прозалык чыгармаларын, ырларын жазган экен. Биз анын иш үстөлүнөн сыналгыны, саатты жана ошондой эле өзүнүн күндөлүгүн көрсөк болот, кол жазмаларын дагы. Ал эми карагылачы, бул калем сапты ага сувенир катары белекке беришкен экен. Дал ушул машинкада ал өзүнүн чыгармаларын жазган. Достор, биз 5-чи бөлмөгө келдик. Бул бөлмө конок бөлмөсү экен. Билесиңерби, Алы Токонбаев дал ушул бөлмөдө өзүнүн коноктору, сыйлуу адамдарды коноктоп, аларга дасторкон жайчу экен. Карагылачы, бул капталдан биз дал ушул үй-бүлө өздөрү колдонгон шкафты жана ошондой эле идиш аяктарды көрө алабыз. Менин оюмча, ар бир эле үйдө дал ушундай пульту жок, кадимкидей эле бурама сыналгы болсо керек, э?
Кыз эл акыны, жазуучу, социалисттик эмгектин баатыры, жазуучулар союзунун төрагасы, академик Алы Токонбаевдин үй-музейине болгон саякаты соңуна чыкты. Бул көрсөтүүдөн дагы көптөгөн кызыктуу, пайдалуу маалыматтарды ала алдыңар деп ойлоймун. Анда кийинки саякаттарда көрүшкөнчө, кошкула. Азаматсың Ахмарал, биз сага абдан чоң рахматыбызды айтабыз. Жана ошондой эле достор, биз улантабыз. Азыр биздин студиябызга коногубуз азамат жигит, комузчу жигит, красавчик жигит Жамболотов Умар конокко келип калыптыр. Кош келиптирсиң Умар. Рахмат. Кош келдиң. Умар, кандай келип алдың? Жакшы. Жакшыбы? Өзүңдү тааныштыра кетсең. Мукаш Абдраевде окуйм, 6-чы классым. Комуз, комузду үйрөнөм. Керемет. Жакшы. Умар, эштекеден мындай кенен кесир, биздин көрүүчүлөрүбүз менен кенен маалымат берип, өзүң жөнүндө айтып берсең болот. Канча жашыңан бери комуз чертип калдың? Азыр канча жашка келдиң? 6 жашымдан бери комуз чертип баштагам. Азыр деген 12 жаштамын, 6-чы классым. Демек, 1-чи классыңан бери ошол Мукаш Абдраев мектебинде окуп келатырсың, э? Азамат, ал мектепти мен дагы окуп бүткөм. Мен да дал ошол Мукаш Абдраев мектебин, музыкалык мектебин окуп бүтүргөм. Кубанычтамын, азаматсың Умар. Сен негизи эле комуз чертип калышыңа ким себепкер болду, ким түрткү болду? Чоң атам бар эле Дүшөнбек Күйүп менден комузга кызыктырып, эме үйрөтүп, биринчи мугалим болуп кызыктырган. Демек, биринчи мугалимиң чоң атаң болуптур, э? Демек, сен мектепке чейин эле комузду ойногонду билчү элең же мектепке барып, анан биринчи жолу ошол жактан үйрөндүң бе? Жок, эме мектепке чейин эле билчим комуз чарткенде. Кандай күйлөрдү эң алгачкы үйрөнгөн күйүң кайсы? Көп эле бар. Менин оюмча баары эле кербезимден баштайт болуш керек, э? Көбүнчөсү кербезимден башташат. Мектепке чейин деп калдың. Ким сага эң биринчи сенин чыгармаларыңды, комуз кармаганды, мындайча айтканда фундаментти, туура кармоо, туура шилтөөнү ким үйрөттү? Чоң атаң үйрөттү ошондо. Демек үйдө чоң атаң, үй бүлөдө комуз черткендер бар экен, э, демек. Жакшы. Айтчы, Умар, сен бир күнү канча убакытта үйрөнөсүң? Канча убакыт кетет сени бир күнү толугу менен жаттап ойношу үчүн? 3 жума же 4 жума. Демек, бир айга жакын убакыт кетет экен, э? Ооба, албетте, күйлөр оор да болушу мүмкүн да, узак, э? Бул чыгарманын оорчулук жеңилине жараша болсо керек, э? Жакшы. А сен комуздан тышкары бош убакта эмне менен алектенесиң? Ооз комуз чертем. А, ооз комузду да билесиңби? Үйрөнүп баштагам да. Гитарада эметем, үйрөнүп жатасың, э? Демек, комуздан сырткары сен дагы ооз комуз, гитараны да ойногонду билет экенсиң, э? Андан сырткары дагы кандай аспаптарды ойнойсуң? Ушу эле. Азырынча ушуларды үйрөнүп жатасың, э? Мукаш Абдраевде окуганда пианиноны дагы үйрөтөт эмеспи, э? Аны дагы билесиң. Каралачы, кандай азамат жигит бизге келген. Мыктысың, жакшы. Көптөгөн аспаптарды билет экен, э? Эң жакшы, эң жакшы. Ал эми айтып калдың, гитара менен машыгам дагы деп. А музыкадан сырткары дагы башка нерсе менен алек болосуңбу? Же музыка жан дүйнөң музыка гана деп турабы? Көп эле нерсе менен алектенем. Музыкадан сырткары дагы сени эмне кызыктырат? Сүрөт тартам. Сүрөт тартасың керек. Бали, баракелде. Ырдайсың го? Комуз чертип ырдашат го. Үйрөнүп калам анан. Азырынча күүчүмүн деген. Азамат. Келечекте ким болгуң келет, Умар? Комузчу болгум келет. Азамат, комузчу болгум келет, э? Комузчу болгум келет деп калдың. Ал эми кайсы комузчуну сен жакшы көрөсүң? Сенин жакшы көргөн комузчу кимге окшош болгум келет, э? Ошондой сен жакшы көргөн адамдарың барбы комуз черткен? Кийинки муун болобу, азыркы муун болобу, же илгерки биздин залкар аталарыбыз болобу? Кайсы комузчу сага өзгөчө жагат? Көп эле комузчулар жагат, баары жакшы черчет.
Ну, көнчөма эме Закирбек айке эметем. Дүшөнбек Закирбек айке. Биздин азыркы заманыбыздын залкары деп да айтсак болот, э, Закирбек айкени көптөгөн кичинекей балдарыбыз, кыздарыбыз жакшы көрүп, мындайча айтканда кумир дагы тутушат. Жакшы Умар азаматсың. Келеми музыка деп калдык, сенин үй бүлөң тууралуу дагы кеп кылбайлыбы? Үй бүлөң жөнүндө айта кетсең, канча бир туугансың? 6 бир тууганмын. 3 эжем бар, 2 агам бар. Керемет. А сен эмне себептен комузду тандап калдың? Дагы башка көптөгөн аспаптар бар го. Комузга кызыгып, жакшы көрүп, эме чоң атам сенде аракетиң бар, эме шыгың бар деп эме үйрөтпөмөт экен. Ушунтам. Сенден мыкты комузчу чыгат экенине ишенсе керек э чоң атаң. Умар, жакшы айтчы, канча күү билесиң? Ушул 6 жашыңан бери комуз чердеткенсиң, канча күү үйрөнүп калдың? Көп эле садик кезимден бери үйрөнөм. Биринчи класска барып тоже үйрөндүм жакшы эжекелерден. Бала бакчада сен комуз чертип бердиң беле? Бала бакчада сен комуз черткенмин деп айтып калдың. Таң калышса керек э кичинекей бала. Ал эми Умар, менде дагы бир мындай суроо жаралды да. Мына биздин дүйнөдө канчалаган музыкалык аспаптар бар э? Абдан көп. Тимеле санасаң тимеле абдан көп. Эмнеге комуз? Эмне себептен комуз аспабын тандап алдың сен? Комуз деген эме? Илгеркиден бери эле келип атат, чоң атабыз, чоң апабыздар чертип жүрөт. Азыркы убакка чейин мен кыргыз элинин музыка аспабын азаматсың. Демек сен өзүң жакшы көрүп бул аспапты аркалап келе атасың, э? Ооба. Азамат, билсем болобу сенин устатың ким, мугалимиң ким, сага комузду ким үйрөтөт? Нуриза Мырзакеримова. Мырзакеримова. Жакшы, мыкты. Нуриза эжекени мен дагы жакшы билем. Менин кесиптешим, эжекем, мугалимиңе салам жолдоп койсоң болот. Макул эжем. Саансың Нуриза эже. Азамат, жакшы. Мектебиңдеги досторуңа дагы салам жолдосоңчу. Андайсыңар. Сөзсүз түрдө көрүп атышса керек сени. Генен-генен убактыбыз бар. Формаң жөнүндө айта кетсең, өзүң жөнүндө генен айтып кетсең болот. Кандай жетишкендиктерге жетиштиң? Ошол ушунча жыл комуз өнөрчүлүгүн аркалап келе атасың. Кандай ийгиликтерге жетиштиң? Конкурс сынактарга катышып келе атасыңбы? Ооба, катышып келе аткам. Бул форманы апам менен мамам тигип берет дайыма. Концерт, тойдорго тигип берди. Демек апаң өзү тигип береби? Мыкты экен. Апаңа дагы ыраазычылыкты айтып койсок болот ушул эфирден пайдаланып. Рахмат апа. Бүгүн мына Акмарал айтып кеткендей, ыраазычылык, рахмат айтуу күнү эмеспи? Жакшы, формаң да жакшы экен. Умар, жетишкендик жөнүндө айтып калдык. Кандай жетишкендиктериң бар? Кандай элдер алып конкурстарга катыштың? Кандай сынактарга катыштың? Эмне ийгиликтерге жеттиң? Кенен кесир айтып берсең болот. Конкурстарга көнчө чыкпайм деле, катышам. Обону конкурска катышкам. Да. Мыкты. Бардык алдыда, э? Кудайым буюрса баары алдыда. Мыкты экенсиң, Умар. Көптөгөн аспаптарды аркалайт экенсиң. Комузду сүйүп, жан дүйнөң менен айтышың боюнча биз сенин аткарыңда дагы күү уккубуз келет, Акмарал экөөбүз. Сөзсүз түрдө. Биздин досторубуз дагы чыдамсыздык менен күтүп калса керек, э? Умар, айтып берчи, кайсы автордун, кайсы чыгармасын аткарып бересиң? Атай Огонбаевдин Күзүн чертип берейин, Маш Ботой. Азамат.
баракелде. Баракелде кол чабулар болсун, достор. Азаматсың, Умар, колдоруңа береке. Ушул алтын колдоруң, ушул комузуң менен дагы көп деген чыгармаларды жарата берсин. Дагы деп көп сонун күйлөрдү ойной бергиниң сенин устатыңа Нуриза, Нуриза чекебизге дагы ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Рахмат ушундай мыкты комузчуну тарбиялап таптап келатканыңызга чоң рахмат. Машпотой күйсүн өзү мен дагы жакшы көрөм. Акмарал бул Атай Огонбаев атабыздын мындайча айтканда комузчулардын гимни десек дагы болот да. Bunu degen ar bir kırgız, ar bir kırgız uşul günü jok degende mınday uşul günü bilişi gerek dep oylayım. Ar bir kırgızdın üyünde komuz iliniş gerek dep oylayım. Özüm komuzçı katarda. Ayta get atam da. Umarın oynağı onu jaktığı sağa. Ova, ova jaktığı. Özüm üyren gün geldi. Üyren gün gelip getti. Mağa sabaha gelip. Dostlar, silerge çi? Silerge jaktı mı Umarın oynağı onu? Silerge de jaktı dep işenim. Umardan biz dağı bir çıgarma okuz gelip get otat. Kanday dep oylaysın Akmaral? Sonun oynayt eken, ova Umar'ın gelecegine dagı biz iyiliklerdi kalaybız, şu jakşı-jakşı çıgarmalardı dagı jaratıp. Tugun jetişkendiklerge. Jetişet dep oylaybız, ova Umar bizge dagı bir çıgarma atkar berse dep görüçülör sıran atıptır Umar. Dagı bir kişineke bir çıgarma atkar bersek biz abdan kuanışta olat elek. Sen oylanıp dur, Akmaral ekibiz dagı Улан-Талы эфирибиз кандай өтүп жатат? Менин оюмча керемет. Керемет. Достор, эсиңерге салалы, бүгүн 11 январь, рахмат айтуу күнү. Сөзсүз түрдө өзүңөрдүн үй бүлөңөргө, жакындарыңарга, досторуңарга, алардын жөн гана бар экенине, алар силерди дайыма колдоп турганына сөзсүз түрдө рахмат айтканды унутпагыла. Туура айтат Акмарал, жакындарыңарды рахмат айтып, кучактап бекем бетинен өөп койсоңор, өзүңөрдүн да көңүлүңөр ачылып, алардын да көңүлү ачылат. Ооба, эң сонун болот. Анда эмесе кезекти Умарга берели, күүгалы. Ал күлүш керек да. Мен күлөп берейинби, Умар? Кайсы чыгармаларды да ойноп калдың мектепте? Кайсы чыгарма жан дүйнөңө жагат, жакшы көрөсүң? Комузуңду кел күлөп берейин, күлөш керек болотса. Азыр. Мен дагы комуз кармаганды сагынып калдым. Өзүм дагы комузчумун да. Сизден да күү сурансакчы. Менден күү сураасыңарбы? Ой, кайсы күүнү ойноп берейин анда? Билбейм, өзүңүз көзгөчө жаккан чыгар. Актамак көк тамак чыр. Иә. Актамак көк. Актамак көк тамак чыр берейин. Түз эфирде ушундай импровизация болуп кетет бизде. Мейли, анда эмесе ушул жерде азыр өзүңдүн комузуң болгондо ай кандай сонун болот эле да. Сұраныштар бойынша ушул эле биздин сүйүктүү атай атабыздын ак тамак көк тамак деген чыгармасын карап көрөйүн да Умардын сұранычы боюнча. Thank you.
Buna ушундай актамакты азыр кичине-кичине кыскартып, кайрыктарын ойнодум. Себеби дегенде биздин эфирибиз соңуна келип баратат. Умар, сага актамак жактыбы? Ушул актамак чыгармасын үйрөндүңбү же эми үйрөнөсүңбү? Бүрүсө үйрөнөм. Сага ийгиликтерди каалайбыз. Чоң-чоң албан ийгиликтерди каалайбыз. Сага талантыңа, өнөрүңө чоң рахмат. Достор, билесиңер, мен бүгүн бул эки комузчунун ортосунда отуруп алып, комуз үйрөнгүм келип кетти. Чындыгында керемет ойношот экен. Жакшы, анда эмесе биз Умарга рахматыбызды, ыраазычылыгыбызды айтып, кийинки түрмөбүзгө өтсөк. Ооба. Рахмарал, кандай дейсиң? Биз улантабыз, кийинки түрмөктөн биз сөзсүз түрдө шарфты кооз, өзгөчө, башкалардыкындай эмес кылып байлаганды үйрөнөбүз. Көңүл бурго экранга жакыныраак келгиле. Лайфхак. Доорусун жарашабы? Жарашпай жатат. Эмне кантип кооз байлайм? Мен жакында эле интернеттен шарфты кандай кооз байлашын көргөн болчум да. Анда келгиле достор, жасап көрбөйлүбү? Кеттик анда. Биринчиси. Достор, силер дагы ушул түрдө байласаңар, башыңар үшүбөй калат. Эми экинчиси. Кайсыл түрү жакты? Мага биринчи түрү жакты. Данегим көрсөтүүсүн калтырбай көргүлө. Кийинки көрсөтүүбүзгө чейин жакшы калгыла. Аябай сонун болбодубу? Сонун лайфхак экен эй Акмарал. Ооба, эми мен күндө ар башкача кылып шарфты байлап жыргайм го. Ооба, ошент. Акмарал, сен бүгүн аябайымдай чыш кийинип алгансыңго, өзүнчө эле модница бол. Ооба, мен бүгүн чыш кийинип алганмын. А чыш деген эмнени билдирет эле? Ооба, чыш деп атсаң мен сени чыштын эмне экенин билет деп ойлотпаймынбы? Кел анда чыш деген сөздүн маанисин Тилимпоз түрмөгүнөн кененирээк билип алалы. Жарайт. Инфира, чыштай кийинип алгансыңго? Эмнеге мага жарашпай калыптырбы? Жок, сонун жарашыптыр. Анда эмнеге чыштай кийинип алгансың деп атасың? Чыштай деген сөздүн мааниси жаман эмес. Анан кандай? Азыр досторубуз менен учурашып алалы, анан айтып берем. Кандайсыңар достор? Манайыңар жакшыбы? Бул эми айтчу, чыштай кийинүү деген мааниси кандай? Чыштай кийинүү деген фразеологизмдин мааниси жакшынакай, таза дегенди билдирет. Рахмат. Ошондо сен мени мактаган турбайсың, бе? Ооба да. Мактасам да мени жаман көрөсүң го, жарашпай калыптыр деп.
Мына ким мен ушул сөздүн маанисин билип жүрөм. Кел анда досторго ушул фразеологизмди катыштырып, сүйлөм түзүп көрүлө деп сурап көрөбүз. Чыштай кийинүү. Чыштай кийинүү бул абдан жылуу кийинип алуу дегенди билдирет. Бул начар кийим деген билдирет. Тытык кир. Чыштай кийинүү бул абдан жумшак жылуу качественный кийингенди деп айтат деп ойлойм. Чыштай кийинүү бул адам өзүнө жарашпаган кийимди кийгенди түшүндүрөт. Чыштай кийинүү бул аябай кооз жылтыратып кийинген адам. Чыштай кийинүү абдан таза, жакшынакай, мыкты кийинүү дегенди билдирет. Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө, кошкула. Айи, Чолпон эже, сиз деле чыш кийинип алыпсыз го, э? Рахмат, Акмарал. Акмарал, асага пандалар жагабы? Ооба, мага өзгөчө кунг-фу панда жагат. Мага да жагат. А бирок мага көбүнчө кызыл пандалар аябай жагат. Кызыл панда да болот бекен. Ооба, ал түштүк чыгыш Азияда жашайт. Кичинекей, сүйкүмдүү бамбук менен гана тамактанган санын жаныбар. Мен андай жаныбар тууралуу укпаппын. Анда кел экөөбүз жаныбарым, жан досум түрмөгүнөн бул кызыктуу жаныбар жөнүндө чогуу билип алалы. Кеттик анда. Салам достор, кандайсыңар? Менин атым Раяна. Мен силерге бүгүн өзгөчө жаныбар кызыл панда тууралуу айтып берем. Бамбукту жакшы көргөн, жаратылышта сирек кездешкен жаныбар. Анын денеси корица түстүү жүн менен капталган. Муздак климатта аны жылуу кармап турат. Кызыл панда абдан сүйкүмдүү жаныбар. Бирок анын тырмактары, тиштери куч болот. Ал мышыкка, айынын баласына жана енотко окшошуп кетет. Денесинин узундугу 50-60 см. Ал эми салмагы 3 кг-дан 6,5 кг-га чейин жетет. Жаныбардын башы чоңураак, оозу үчтүү жана көздөрү кичинекей топчудай болот. Панда күндүн нурундай салганды жакшы көрөт. Ал эми күйүгүн киргенде жерге түшүп тама издеп баштайт. Алар бамбуктан тышкары мөмө жемиштерди, кооз карындарды, чымчыктын жумурткасын жада калса кичинекей канаттууларды да жейт экен. Зоопарктын жашоочуларына мөмө жемиш, гиди-гиди жашылча жада калса печенье берилет экен. Бирок жөнөкөй эмес. Алар бамбуктун буласын колдонуу менен кичинекей жашоочулар үчүн атайын жасалган. Жаныбарлар деңизден 2000-4000 км бийиктиктеги тоолордо жашашат. Жапайы жаратылышта кызыл панда Гималайдын түштүк чыгыш бөлүгүндө жашайт. Жаныбар Кытайдын, Индиянын токойлорунда кездешет. Пандалар орто эсеп менен 9-10 жылга чейин жашашат. Алар көбүнчө бактарынын үстүндө жашаган үчүн алардын душмандары аз. Бирок ак илбирстер, карышкырлар кызыл пандага кол салган учурлар болгон. Дүйнөдө зоопарктарда жана коруктарда жашаган пандаларды кошкондо бир нече миң кызыл панда калды. Жаныбар жоголуп бара жаткан түрү катары эл аралык кызыл китепке киргизилген. Силерге менин маалыматым жактыбы? Анда жакшы калгыла. Да,
Достор, анда месе биз улантабыз. Биздин студиябызда конокто Тайквандо Федерациясынын машыктыруучусу, Кара Курдун, мындайча айтканда Чёрный поезддин ээси, Азиянын жана ошондой эле дүйнө чемпиону Токтогулов Адахан мырза, өзүнүн окуучулары Өмүрбеков Алишер жана ошондой эле Касымбекова Айпери бүгүн бизге конокко келип калыптыр. Кош келиптирсиңер. Саламатсыздарбы? Кош келиптирсиңер. Кандай келип алдыңар? Жакшы элем. Жакшыбы? Өзүңөрдү тааныштырып кетсеңер. Мен Касымбекова Айпери, 12 жаштамын. 96-чы мектептин окуучусумун, ошондой эле Жашыл Курдун ээси болом. Керемет. Мен Өмүрбеков Алишер Керимович. Канча жаштасың? Мен 12 жаштамын. Кайсы мектепте окуйсуң? Малоодный орто мектеби. Керемет. Эң мыкты. Карагылачы, азыр студиябызда жаркырап отурушат, ушунча көп медальдар менен көрүп көз сүйүнүп жатат. Кенен кесе коркпо, экран артындагы достор менен таанышып, өзүңөр жөнүндө кенен маалыматтарды айтып берип, бөлүшүп кетсеңер болот. Силерге суроолорубузду узаталы. Анда эмесе ушул спортко силер кандайча эмне болуп келип калдыңар? Эмнеден улам кызыгууңар жаралды? Ушу кантип кызыгып келип калдыңар ушул спортко? Эң башында болсо бизди мектепке рекламировать этип келген болчу. Атенем менен албетте сурап барганмын. Биринчиден өзүм коргойюн деп барганмын. Кийин көнүп кетип, ошондой кызып калганмын. Керемет, Азаматсың. А сен Алишер? Мен 4-чү класста отурган болчумун, сабакта. Анан агайым келип калды, визитка таратып. Анан кийин ал визитканы үйгө алып барып, эжекем өргөн болчумун, анан ошентип келип калдым. Эң мыкты, эң мыкты. Биз суроону биздин ушул студияга келген ушул эки мыктынын устаты мындайча айтканда Адахан мырзага берсек ушул суроону. Сиз ушул спортко кантип келип калдыңыз? Канча жашыңыздан келип калдыңыз? Канча жаштан бери машыгып келе жатасыз? Биринчиден чакырганыңар үчүн чоң рахмат. Мен бул спортко ушул окуучуларымдай эле мектепте визитка таратып менин да агайым келген. Мен ал кезде аябай спортко кызыгып жүргөн болчумун, бирок жакын жакта эч жерде жок болчу да. Анан эле мектепке келип калды. Анан атаман суранып, аябай суранып, ошентип 4-чү классымдан 10 жашымдан баштап катышып баштагам. Демек азыр канча жыл болду ошондон улам? Мен өзү катышып жүргөнүмө 8 жылдай катыштым го, 8-9 жылдай катыштым. Азыр да катышып жүрөбүз. Бирок 2016-2017 жылдан баштап биз ушинтип балдар менен иштеп, балдарды окутуп жүрөбүз да. Мыкты. А балдар канча жашынан бери келип калдыңар силер ушул спортко? 10 жашыман бери, 2021 жылдын башында. Мен тайквандого 10 жашыман баштап барган. 10 жаштан бери. Жакшы, мыкты. А силердин оюңар боюнча тайквандонун негизи эмнеден соолукка же өзүңөргө болгон пайдасы кандай? Эң биринчиден албетте же коргогонго болот. Бекер жатпайды, кыймылда болот десе болот. Спорт жакшы. Ооба, жана ден соолукка пайдалуу аябай эле. Пайдасына чоң пайда берди. Мурда кичине чуркап койсом эле колдорум, буттарым ооруп калчу. Азыр андай болбойт. Анткени азыр эмне эле пайда ишеним болду. Азаматсыңар, пайдалуу дагы, өзүңөр дагы жакшы көрүп, бул тайквандо менен машыгып келесиңер, э? Азаматсыңар. Ал эми ушул тайквандодон сырткары дагы эмне менен алек болосуңар? Эмнеге кызыгасыңар андан сырткары дагы? Мен көбүнчө эле волейболго кызыгам. Азырынча тажрыйбам өтө эле кичинекей, бирок 1-2 айдан кийин курстарга атайын барып баштайм. Мыкты. Демек сен спортко жакын экенсиң, э? Ооба. Мыкты. Мен деген эме кикбоксингке эме кызыгам жана футбол. Айпери, айта кетсең, мына жашыл кур деп калдың, э? Ошо курларыңар жөнүндө айтып бергилечи, бул эмнени түшүндүрөт? Ар бир курдун өз тынчылыктары бар. Жашыл курдан баштап тактачаларды сындырабыз албетте. Курлар болсо алыш үчүн биз атайын нерселер жасайбыз. Хёнги, ажмани да толтура нерселерди. Биз билгендей көптөгөн түстөрү бар, э? Кызыл, кара. Канча түсү бар? Айтып берсеңерчи. Ак, сары, жашыл, көк, кызыл жана көк, кара поезддер бар атайын. Атайын бөлүмдөр окшойт, э? Биринчи бөлүм, экинчи бөлүм. Ошондой деп да айта алам. Азаматсыңар, Алихан, сен да өзүң жөнүндө айта кетсең. Мына силердин аябай төшүңөрдөгү медальдарыңарды көрүп, тим эле көз сүйүнүп атат да. Ушул медальдарыңар жөнүндө да кеп кыла кетсеңер.
Kanca yıldın içinde uşunday jetişkenliklerge jetiştiñer? Kayaktarga barıp keldiñer? Эмне деген агым кеп кетти ушул медальдарды алыш үчүн? Мен тайкондо качканыма 3 жылдай болуп калды. Мен болсо 2 жыл мурундан баштап эле качып баштагам чемпионаттарга. Анын баары эле шаарда болгон. Жана менде атаандаштарым аз болгондуктан оңой эле болду мага алыш медальдарды. Сен чалыш. Мен деген катышканым 2 жыл болду. Ушу 2 жылдын ичинде 5 медаль утуп алдым. Азамат. Аяктан эме международный соревнованияларга, ысык көлдөргө барган болчум. Эл аралык деңгээлдеги конкурстарга катышат экенсиң да, э? Мыкты, азаматсыңар. Азаматсыңар. Суктанууга менен гана карайбыз, э? Поезд деп айтып калдык, ошол эмне айырмачылыктар бар жашыл поезд менен мисалы, кызылдыкы. Агайга бербели ошол суроону, туура болот го, э? Адахан мырза. Бул ар бир поезд жөн эле поезддер эмес да. Ар бир поездка жетиш үчүн дагы мектепте 1-2, 3-чү класстар окушат го, ошондой сыяктуу эле тепкичтер болот. Тепкич сыяктуу да. Биринчи жаңы келгенде ак поезд берилет. Бул апа-апакай күнөсүз десек болот да. Ошентип таза, э? Таза, иштекени биле элек. Андан кийин сары поезд болот. Акырындан ошентип тепкич ар бир поездка тапшырып атканда дагы өзүнчө кыйынчылыктар бар. Мынча отжимания кылыш керек, мынча доска сындырыш керек, шпагатка отуруш керек, же чемпионаттарды утуш керек. Ошо ар биринин өзүнүн деңгээлдерине жараша. Демек адам поезд тагынып келатканда эле түсүнөн карап эле бул мынча отжимания кылат экен деп деңгээл билип коёт. Адам поезддан эле бул канча жыл катышкан, кайсы деңгээлде кандай соревнованияларды уткан, ошолорду билсек болот да. Жакшы, мыкты. Канча жаштан баштап аласыңар негизи? Негизи спортко бала өзү кызыкса, кичинекей кезинен өзү өз калоосу менен баргысы келсе 5-6 жаштан катышса болот. Азыр бизде катышкандар бар да 5-6 жашта. Бирок туурабы ошол? Туура болгон жашы кайсы? Ошондой немеси барбы? 5-6 жаштан өзү бала кызыкса, өзүнүн кызыгуусу болсо туура. Демек эрте эмес. Эрте эмес, туура. Анткени жаш кезинен балдардын сөөктөрү жумшак, шпагат отурганы, денесин чойгону жеңил да. Эгерде мен ушул тайкондо менен алектенет элем десем, кандай кеңеш бермексиз? Абдан туура, анткени бул кыздарга дагы, балдарга дагы абдан жакшы спорттун түрү. Бутуңар чоюлат, колдоруңарга жакшы. Физически өзү аябай жакшы болосуңар. Андан сырткары дагы өзүңөрдүн психологиялык жактан да жакшы жардам болот. Анткени бияктан утуласыңар, утасыңар, ар кандай эмелерди үйрөнөсүңөр да. Идеалдуу болуп деп. Жакшы. Бунун мындай чеги барбы, жокпу? Мисалы 30 куракка келип калган адам катыша албайт да. Катышат. Бизде ошол эл аралык деңгээлде соревнованияларда 30 жаштагылар келет. 40 жаштагылар келип. Ал эми жаң үйрөнүп аткан адамчы мисалы, жаң үйрөнүп атса. Катышса болот. Катыша берсе болот, э? Катышса болот. Жакшы экен. Мен кеттим эртең тайквондого. Мен эки чечим чыгардым. Комуз черткенди үйрөнөм, анан тайквондого барам. Көрдүңөрбү, достор? Адамдар чечимдерди чыгарып атат. Сиздер дагы чечим чыгарыңыздар. Жакшы. Үй бүлөңөр тууралуу айтып берсеңер болот. Айпери, Алихан, үй бүлөдө канча бир туугансыңар? Үйдөгү ата-энеңиздер сыймыктанса керек силер менен, э? Ооба, ошентип. Саламыңарды да жолдоп кетсеңер болот, ыраазычылыгыңарды да айтып кетсеңер болот. Сөзсүз түрдө досторуңарга дагы, мектебиңерге. Ооба. Айтып берсеңер да болот үй бүлөңөр тууралуу. Эң башында биринчи чемпионатымда болсо утулган болчумун албетте. 3-чү орун алып, бирок ата-энем болсо эч кандай деле урушкан деле эмес, наоборот, поддержка кылды бизге. Ошондон баштап эле мен уже түшүнүп калдым, кантип иштеш керек жана кантип утуш керек деле ушинтип эле болуп калдым. Мыкты, мыкты. Азыр аябай сыймыктануу менен карап отурат ата-энебиз. Алихан, мен биринчи барганда утулуп калган болчумун анда дагы. Анда утулуп калганды үйгө барган болчумун, эмне утулуп калдым деп. Андан кийин эжекем айткан болчу, эмне эле эми утулсаң эчтеке болбойт, главное участие деп коет. Эң мыкты Алишер. Жакшы, жакшы. Алишер, бүгүн рахмат айтуу күнү экен, билчү элең? Жок.
Бүгүн рахмат айтуу күнү экен, анда эмесе экрандан сыртында отурган бир туугандарыңа, ата-энеңе рахматыңды, ыраазычылыгыңды айтып кетсең болот. Мамам, апам, папам, баарыңарга эмелиң салам айтам. Канча бир туугансың, Алишер? Мен бир. Үч бир тууган. Үч бир тууган. Кичүүсү, улуусу? Улуусу. Улуусу. Үйдө да спортчулар барбы сенден сырткары? Жок, мен практикам барчы, ал кайра чыгып кеткен болчу. Азыр сенсиң, э? Ээ. Бардыгынан сыймыга болот экен турбайсың. Сен Чайпер үйдө канча бир туугансың? Мен 2 бир тууганмын. Иним дагы тайпандес, менде эле жашыл пояс. Ал дагы ушинтип эле чемпионаттарга катышып жүрөт. Жана ата-энеме жана досторума салам айтам. Азамат. Жана чоң рахмат, поддержка кылып ушинтип жүргөнүңөргө. Азамат, жана ошондой эле сөзсүз түрдө устатка да рахмат айтканды унутпаш керек, э? Ушундай деңгээлге жеткирген дагы устаттын салымы өтө чоң, албетте. Достор, айткылачы, мындан сырткары, тайквондонун сырткары да спорттун кандай түрүнө ашыгасыңар? Айпери айта кетти өзү, волейболго да кызыгам деп, э? Алишер, сенчи? Мен кикбоксинг жана футбол. Тартип бузсак кандай жазалайсыз? Устатына ушундай суроо берсек. Бизде залдарда ушул көп тренерлерде тартип бузса, аягында тренировканын аягында горячий деп коебуз. Ал деген тренировканын аягында стройдон чыгып, лапа болобу же мындай катуураак бир нерсе менен акырын чаап коебуз да. Демек тартип катуу экен, э? Күчтүү экен. Тартипсиз эч жака болбойт, э? Эч кандай деңгээлге жетиш мүмкүн эмес. Туура. Жогоруда айтып өттүңүз, тепкичтер болот деп. Тайквондонун өзүн канча убакытта бир тепкичти өтсө болот? Бир жылда 2 жолу аттестация болот бизде. Ошол аттестацияны, ошол аттестацияда балдар тапшырат да. Поезддарга эки возможность болот, бир жолу тапшырат, өтпөй калса дагы бир ай даярданып кайра тапшырса болот. Анда өтпөй калса ошо кийинки аттестация кылып калат. Демек бир жылда бир? Бир жылда эки жолу. Бир жылда эки жолу. Жакшы экен. Ооба, жакшы экен. Ал эми айтыңызчы, ушул тайквондонун кандай пайдасы бар адам баласына? Бул биринчиден баланын ден соолугуна пайда, абдан жакшы пайда алып келет. Экинчиден болсо бул жана айтып кеткендей эле психологиялык жагынан абдан жакшы пайда болот. Жаңы досторду табат залдан. Дагы кандай десем, пайдасы абдан көп. Жакшы. Чоң рахмат. Алишер, келгиле бизге приемдоруңарды көрсөттүрлөчү. Аябай кызык болуп жатат. Ооба, досторго дагы аябай кызык болуп жатса керек. Мага да кызык болуп атат. Көрсөтүп бериңерчи, э? Келгиле, чогу көрөлү достор анда эмесе. Айпери менен Алишердин кичине болсо дагы мастер-класс достор. Чүнжү кен күчүнбү? Чийчак. Черек, сонкен. Азаматсыңар, Азамат, мыкты. Алишер жана Айпери деген биздин студияда мыкты Азамат уул кыздар болду. Силердин талантыңарга, силердин жетишкениңерге абдан чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жана ошондой эле биз улантсак болот. Биз мына ушундай карагалачы кандай көз сүйүнүп атат, ушунча медалдарды көрүп, канчалаган ак эмгек, маңдай тер менен табылган ак эмгек, э? Ушул медалдар тууралуу. Өзүңөрчү кайсы эле алып конкурстардан алдыңар эле? Мисалы бул медалды. Бул медалды болсо городской деген чемпионатта алганмын албетте. Демек шаардык деңгээлдеги чемпионаттан биринчи орунбу? Ооба, биринчи орун. Керемет. Жана биринчи чемпионатымдагы медаль тааныштыра кетейин. Үчүнчү орун деп жогоруда айтып өттүң, э? Ооба. Ар кандай эле бар. Мына эко болсо Хёнгиден биз атайын жасайбыз дагы орун алабыз. Бул үчүнчү жана экинчи орун. Бул бизде болсо
Өткөндө эле өткөн Кыргызстан чемпионаты. Биринчи орун албетте. Бул да городской жана кис чемпионшип деген атайын эч ким болсо медаль жок ал жерден чыкпайт. Баракелде кол чабуулар болсун достор. Каралачы кандай керемет мыкты жетишкендиктер болгон. Демек силер өзүңөрдү башкалар дагы жашыл пояс менен катышат силер дагы. Алишерде дагы бир башкача медалдар бар экен. Алишер сен да тааныштыра кетсең. Бул менин эң биринчи соревнованием. Бул деген чемпион Городо Бишкек болгон. Анда мен 3-чү место алган болчумун. А 2-чи барганда Kids Champions. Будан 2-чи место алган алданда. А бул эң жаңкы Кыргызстандын чемпионаты болгон. Анда 2 медаль алдым. Бирө Хёнги, бирө Көрсөтсөң досторубузга дагы кызык болуп жатса керек. Кандай гана кооз медальдар. Карагылачы достор. Бул акыркы медалиңди дагы кененирээк көрсөтсөң, бир башкача, өзгөчө экен, өзгөчө медаль экен. Бул деген эмне жок? Эмнеден? Ускөлдөн алган болчумун бул эмне? Мыкты, баракелде, азамат жана Кыргызстан алган болчу. Будан деген финалдан Казак менен чыгып утулуп калган. Спортто ушундай достор утканды да билиш керек, утулганды да билиш керек. Адахан Мырзага дагы суроо берсек болот. Биз мисалы музыкадан алыс адамбыз да, приёмдорду көрсөткөндө бул эмнени түшүндүрөт? Азыр көрсөтүлгөн приёмдор бул. Бул деген атайын спецтехника деп коет. Ар бир бала, ар бир поиска карата деңгээлине жараша ошондой спецтехникаларды үйрөнөт да. Ар бир поиска өзүнүн спецтехникасы бар. Ошону жаттап үйрөнүш керек да. Жакшы, керемет. Адахан мырза, биз абдан чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бүгүн студиябызга келип, өзүңүздөрдүн ушундай талантыңыздар менен, өнөрүңүздөр менен, ийгиликтериңиздер менен бөлүшүп атканыңыздарга чоң рахмат. Ушинтип эле Кыргыздын мыкты чыгаан инсандары болушуңарга тилектешпиз. Дагы Кыргызстандын атагын алыска таанытып жүрө бергиле. Кудайым буйруса, усатыңарга да чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушуну менен Акмарал айым биздин көрсөтүү соңуна келип жетти. Анда эмесе кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө сак саламатта калгыла. Жакшы калгыла достор, кийинки көрүшкөнгө чейин.